Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Туугандар, бүгүн биз дагы бир жагымдуу, жакшы жаңылык менен сиздерди тааныштырып кетели. Учурда биз кыргыздын кызматына күндө өзүнүн кызматын көрсөтүп, биздин чек арага каттаган жигиттер менен дагы бир тааныштырып кетели, туугандар. Учурда Павелецкая метросунда турабыз. Павелецкая группасындагы жигиттер менен дагы бир тааныштыра кетели. Ассалому алейкум, жигиттер. Ден соолук. Иштер жакшыбы? Тынчсыңар? Ден соолуктар жакшыбы? Таласбек, бул жигиттин аты Таласбек. Көп жылдан бери ушул кызматты аркалап келет. Кыскача өзүңөрдүн кызматыңар жөнүндө айта кетсең. Биз эми границага каттайбыз, границага чыгабыз. Минивэн машиналар комфорт. Ушу элдин кызматындабыз. Жолдогу баягы документтерге жооп беребиз. Без посредник чыгабыз. Ошо биздин кызмат. Демек, границага до конца өзүңөр барасыңар. До конца өзүбүз казакка барып, немени алып, миграционный кайтабыз буяка. Жакшы. Жолдо эгерде кээ бирлердин баягы документтери просрок болот, черный список, ары бери эле текшерип бересиңер да? Аны текшерип беребиз. Өзүңөр текшересиңер, э? Жолдон. Канча жылдан бери каттайсыңар? 9 жылдан бери каттайбыз. Өтө жакшы. Бир күндө канча жол чыгып атасыңар? Бир күндө бир жол эле чыгабыз, барып келебиз. Анда, туугандар, машиналар менен бир катар тааныштырып көрөлү. Мына комфортный машиналар Альфард. Туугандар, мына ички жасалгасы өтө жакшы. Кыргыздын орнаменттерин, оймо чиймелерин коюп. Аркаңкы пассажирларга да зарядка бар. Заряд баардык отургучтарда бар экен. Wi-Fi, чайпай баары бар экен. Экинчи машина. Бисмилла. Элизион. Мынеке. Бир катар көрсөтүп коюңуздар мынеке. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Машинанын абалы жакшы. Өтө таза. Радио, магнитофон, Wi-Fi иштейт. Үчүнчү машина, туугандар, мынеке. Кыргыз номерде тоже. Салону жумшак. Комфортный мынеке. Көрдүңүздөрбү? Задний телевизор бар. Телевизор бар экен. Мынакей. Кыргыздардын клиптерин коюп алып же кино көрүп кетсеңиздер болот экен, туугандар. Мына. Жумшак салондор өтө сонун. Анда, туугандар, дагы бир жолу айтып кетели, кайсы метронун каерден чыгат ушул Павелецкийден чыкканда? Метро Павелецкий кольцевойдон биринчи выход. Биринчи выходдон чыкканда, Павелецкийден чыкканда. Айба чайхананын алдында турабыз. Баягы Айба чайхананын алдында ошол жерде жигиттер силерди күтүп алат өздөрү. Эгерде үйдөн чыга албай, мисалы, документтерин не то үйдөн ала кетесиңер десечи? Обязательно үйүнөн барып алып келебиз. Сүйлөшөсүңөр, э? Сүйлөшүп, барып үйүнөн алып келип, клиенттерге шарт түзүп беребиз. Жакшы алып барып, жакшы алып келебиз. Өтө жакшы. Туугандар, мына уктуңуздар, буюрса экранда номерлерге кайрыла бересиздер. Өздөрү жигиттер сиздердин кызматыңыздарда до конца без посредник чек арага алып барып, жакшына барып, жакшына келишет. Документтериңиздерди өздөрү текшерип, черный списокте жардам беришет жолдо. Андыктан кайрылыңыздар, туугандар. Аман болуңуздар бөтөн жерде.